Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. 2019-жыл 26-октябрь. Кудай буйруп, мынакей базарда иштеген боорукер бир туугандарыбыздын атынан 10 кап картошка, 10 кап пияз беришти садакага. Анан бир жума мурун, бир 15 күн мурун картошка, пияз таратканбыз. Ошондо жетпей калган үй бүлөлөрдү чакырдык, Кудай буйруса. Мынакей азыр тараткан турабыз. Ушу базардагы отурган боорукер бир туугандарыбыздын соодасына Аллахым береке берсин. Үй бүлөсүнө тынччылык берсин, аманчылык берсин. Жаман баледен, жаман кырстан Аллах сактасын. Эмне максат кылышса, Аллахым ошол максатына жеткирсин. Андан кийинки айта турган, бул жакта дагы эки эчки алып келишти союш. Бирөөсү, бир эчки бир үй бүлөдөн, бир эне келди, неберелерим атынан деп. Ошо энебиздин неберелерине Аллахым узак ден соолук берсин, узак өмүр берсин, ден соолук берсин, үй бүлөсүнө тынччылык берсин, аманчылык берсин, тилеген максатына жеткирсин Аллахым. Амин. Андан кийинки дагы бир эчки бул Сабирова көчөсүндөгү 40-домдон, 40-дом Сабирова. 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58 Сабированын домдорундагылар, кошуналар биригип, өзүлөрүнүн атынан союш Кудай өткөрөт элек, бирок Кудайдын ордуна элге, жетим жесирлерге, муктаж үй бүлөлөргө берип койгула деп берди. Кимде ким домун айтпай калсам, капа болбоңуздар, мен билген домдорду айттым. Ушул Сабировдагыларга Аллах ыраазы болсун. Ушул көчөгө Аллахым тынччылык берсин, аманчылык берсин, бала чакаларына ден соолук берсин, жаман баледен, жаман кырсыктан сактасын ошол көчөдөгү боорукер бир туугандарды. Амин. Мына Кудай буйруса, таратканы жатабыз. Мээнетиң, тилегиң ушинтип баардыгыбыздарга, эл бар, журт бар, ушинтип ушу сиздин аркылуу атасы эметип атасыз экен, жардам берип. Алла таалам да сизге ошо өйдө ырыскыдан сактап, сизди ден соолукту берип, бала чакаңыздын ушу иштериңиздин кызмат. Мына алып, азыр машина салган атат.